мээримдүү Құдай Тала баардыгыбызга ұзын өмір жана кенен ырыскы берсин ассалому алейкум амансыздарбы Сіздер менің бүгін уақыт деген темада сабак өткім келді. андыктан жалпыңыздар өзгөчө ата эне бала менен біргелікте аял күйөөлөр ата квартирадагы шеріктер біргелікті келиңиздер инстаграм қашына, идирис менен биргеликте бир саат болуңуздар сапарда бараткандар телефондо жөн эле тытмалап ар кимиң өз алдынча отуруп бараткандырсың балким телефондун үнүн машинанын колонкасына улап машинада жолдо бара жаткандар чогуу балким сабакты уксак жакшы болор жалпы берилип аткан саламдарга алейкум ассалам мүмкін болсо сабақты осы тапта басқалармен менен бөлісіп басқа башка бирөөлөрдүн жақсылығына жан дүниесінің жашоосунун өзгөрүшүнө себепчи бололу биз сабакты баштайбыз буюрса убакыт деген темада сабак өткүм келди бүүн комментарийни өчүрүп коем барык достор жакындашып келе бериңиздер андан бұйырса комментарийін өчүрөм анан сабагымды улантам бүгүн уақыт деген темада кенен кесер сүйлөшөлү баягыда адам денесиндеги мүчөлөрдүн баардыгы сүйлөшөт экен сен качан эс аласың мына ошондо кол менен бут айтат мен кожоюн уктаганда дей эс аламын дейт баардык дене мүчөлөр жооп берип ашказанга кезек келсе ашказан айткан экен мен жеген тамакты сиңиргенде эс аламын дейт акырында жүрөккө кезек келет жүрөк эс албаса керек деп баардык дене мүчөлөр карап отурса анткени адамга жан бүткөндөн баштап уктап атканда да иштейт өлгөндө гана токтойт жүрөк эс албаса керек деп отурса жүрөк айткан экен мен качан гана жакшы сөз укканда эс аламын деген экен ансыңрындай келиңиздер мына бул сабакта биргеликте отуруп баардыгыбыздын жүрөгүбүз бир эс алсынчы буюрса сабакты сактап коем комментарийлерди өчүрөм анан сабакты бул экран менен көрсөтө баштаганда өчүрөм буюрса келиңиздер жакындашып бири бириңиздер менен бөлісіп өзгөчө үй бүлөдөгү ата энелер бала чакалар биргеликте сабагыбызды көрүүгө чакырам өзгөчө студенттерди чакырыңыздар мектеп окуучуларды чакырыңыздар уақыт эмне экенин билсин даяр болсоңуздар мен баштайын да комментарийлерди өшіремін ал эми аягында болсо бүгүнкү күндүн урматы жетинин бири кызыр жети суроого жооп берүү менен сабагымды жыйынтыктайм комментарийлерди өчүрдүм достор пайгамбарыбыз алейхисалам беш нерседен мурда беш нерсенің қадырына жеткиле деди мына ушул беш нерседен мурда беш қадырына кадырына жеткиле деген нерсе мына ушулар биринчиси бул жашоодон өлө электен мурда тирүүлүктүн жашоонун кадырына жеткиле деди экинчиси картай электен мурда балалык кезден жаштыктын кадырына жеткиле үчүнчүсү кедей бол электен мурда колуңуздагы байлыктын кадырына жеткиле ал эми төртүнчүсү убакыт кысталыш боло электен мурда бош убакыттын кадырына жеткиле ал эми бешинчиси ооруй электен мурда ден соолуктун кадырына жеткиле достор эгерде азыр сизде ушул бешөөнүн баардыгы бар болсо сиз бактылуусуз ушул бешөөнүн бардыгы бар экен анда өкүнбөңүз мына ушунун кадырына баркына жетели буюрса улантам бир секунданын кадырына жетиш үчүн 1 Bir sekundanın kadrına geçiş için akırkı sekundarda finişten baygesini aldırıp çevirgen sporçudan sorasanız 3 sekund çürkat erterek gelgenimde altın medalı men alatelim de alar sekundanın kadrına ait bir Aleme bir minutanın kadrını ооруканага жетпей жан берген адамдын жакындарынан сурасаңыз он мүнөт эрте барганыбызда же беш мүнөт эрте барганыбызда өлбөй калат эле деп ыйлап айтып берет алар минутанын кадырын билишет ал эми бир сааттын кадырын суроолорго убакыт жетпей экзаменден эрте чыгып экзаменден убакыт жетпей чыккан студенттен сураңыз окуучудан сураңыз жарым саат болгондо баардыгын чечмек деп отурат тапшырманың барлығын талдап иштеп салмакмын деп өкініп отурат ал бір бир күндүн болса, баласын жоғотқан бір ападан сұраңыз Алардың бір күні қылымға тете күйіт арман менен жашайт достор тарыхта өз күчін дәлелдеген улуттардың бары уақыттың қадірін жақсы білешкен Бұл улуттар календар қолдонып уақытты өлшеп астрономия жана математикадан алдыға жылышқан. Уақыттың қадырына жеткен өлкөлөр ғана өнігіп атат а біз уақыттың кадырына жетпейбиз өзгөчө революцияны көчөдө жасаш керек эмес революцияны площадта жасаш керек эмес революцияны биринчи мээде жасаш керек урматтуу көрөрман келиңиз анда өзгөрүүнү өзүбүздөн баштап көрбөйлүбү эмне кылабыз площадта бакырып достор убакытка көңүл бурбаган адам саат бир жарымда көрүшөлү дегендин ордуна түштөн кийин көрүшөлү деп сүйлөйт алар так убакыт менен иши жок убакытты так даана жазып үйрөнөлү ошого жараша аракет кылалы ийгиликтүү инсандардын бизден ашыкча убактысы жок болгону алар убакытты туура пайдаланууну билишет анткени адам пенденин бардығына 24 саат берген бир күндө ийгиликтүү адамдардын 30 сааты болуп анан биздин 24 төрт саатыбыз болгон эмес баардыгында уақыт. убакыт ар бир нерсенин убакыты бар достор техниканың бізге убакытты көрсөткөнү телефондун зарядкасы мынанча саат заряды қалды деп ар бир нерсенин машинанын компьютердин кир жууган машинанын бүтүн нерсенин бар демек убакытты көрсөтүп турган ченеми бар Бүгінгі күнді уақыттың жетіспей жатқанынан арызданған адамдар абдан көп екен францияда өткізілген анкетада адамдарға ең көп эмне жетпейді екен деп сұралғанда 47% адамдарға пайыз адамдарга уақыт жетпейт экен жыйырма жеті пайыз ақша же башка нерсе деп жооп берген демек бүгінгі күндөгү ааламдагы адам пендесіне ең көп жетишпей жатқан нәрсе уақыт жетпей демек Уақыт жетпей жатқан учурда сиз менен біз уақытым көп деп телефон чукуп интернет чукуп бой бес правил бир нерселерди көрүп отурабыз адамдарга убакыт жетпей атат а биздин кылган ишибизди караңыз улантам кечеки сабактан айткандай эле акча менен диван сатып алышың мүмкүн бирок уйкуну сатып ала албайсың құран сатып алышың мүмкін акчаң менен сатып ала албайсың тамақ сатып ал табитти сатып ала албайсың кызматкер сатып ал бирок досты сатып ала албайсың үй сатып ал бирок үй бүлө сатып ала албайсың диплом сатып ал бирок аға жараша ақылды сатып ала албайсың өмірді акча менен баарын сатып ал бирок өмірдің өзін сатып ала албайсың достар ошондуктан келиңиздер убакытты туура пайдаланып башка бирөөлөргө алаксыбаңыздар келиңиз мынабул нерсени айтайын баягыда бийикке мелдешкен бийик тоого мелдешке чыккан бакалардын жарышы болот экен мына ошондо окуянын кызык жери угуңуздар бийик тоого мелдешкен бакалар жүзгө жакын бакалар стартта тоого карап секиребиз деп даярданып отурат айланасында миңге жакын кур қарап карап Башта алды дегенде бақалар секирип баштайт бийик тоого айланасындагы бакалар болсо бечаралар байкуштар колуңардан келбей тоо бийик экен чыга албайсыңар деп бакыра баштады чындап эле тоонун жарымына жетпей бакалардын баардыгы күүлүп түшө баштады акырында бир гана курбака аягына чейин чыгат экен тоонун бийигине чыккан кезде башка курбакалар таң калып эй азаматсың эй кантип чыктың эй эч ким чыккан жок токсон тогузу күүлүп түштү бир гана сен чыктың мыкты экенсиң кантип чыктың десе жанагы биринчи орунду алган курбака эки сөөмөйү менен кулагыны көрсөтүп ыыыыы деди тагыраагы курбаканын кулагы укпайт екен дүлөй экен курбаканын анын дүлөйлүгү анын майыптығы өзі үшін пайда берди билесизби эмнеге бечаралар қолыңардан келбей чыга деген басқа біреулердің сөзін оққан жоқ жана таасирленген жоқ алдыны көздөй максаты менен кете берді а бизчи бүгүн келиңиздер ала турган сабақ, дал ошол кулагы укпаган қырба, қадай Сіз менен биз да кулагыбызды укпайлы кимдерди бечара колуңан келбейт деп сені артка тартып атқан адамдарды укпагыла Алдыға умтулуп оқуым, умтулуп алдыға илим анам деп аракет қылып атқан адамдар басқа бирөөлөрдүн шылдың басқа бирөөлөрдүн үстүңө өңкүлгөн же сені сени келекелеп басмырлаған сөздөрүнө құлақсалда салба окуучулар мектеп окуучулар же студенттер костюм шым кийип чыкыйып барсаң о өзүңчө ученый болуп деп досторуң эрмекдеп күлсө досторуң күлөт экен деп кийбей коюп атасың китеп алып окуп атсаң о ученый профессор мүдарис неле болтасың деп досторуң күлүп койсо досторум ученый мүдарис дейт экен кой анда окубайын деп тагыраагы айланабыздагы айтылган сөздөрдөн таасирленип өзүбүздүн максатыбызды унутуп койдук бардыгыбыз ошондуктан достор Құлақ салба кімдерге мына ушундай сені артқа тарта тұрған инсандарға Құлақ салбаңыздар Уақытты коротуу дегені, өмірді коротуу деген менен бар болбосо уақытты ысырап қылу дегені, өмірді ысырап қылу деген менен бар досум ойланып көр мен үшін он саатыңды бере ба мен үшін 1 күніңді бере ба мен үчүн бир жылыңды бере аласыңбы ата энең үчүн бере аласыңбы досторуң үчүн бере аласыңбы жок дешибиз мүмкүн а бирок жөндөн жөн эле өткөрүп аткан убакыт телефон менен отурган убакытыңарды эсептегелечи бир күндө бир күндө телефонго кетирген убакыттын саатын эсептеп көрүңүзчү канча кетет экен ошондуктан убакытты ысырап кылуу деген сөз өмүрдү гана ысырап кылуу деген менен бар достор жасалган ката кемчиликтердин бардығы туура эмес колдонгон уақыттан улам келип чыгат 5 секунд эрте тормузду басқанымда қырсық болбойт эле деп убакытты туура колдоно албадым 5 минут эрте ооруканага барганымда досум өлбөй калат эле деп бардығы убакытты туура колдоно албағандан улам чыгат Уақыт деген ушундай бир күндө эгерде бир жарым саат убакытты тамактанууга бөлсөк анда 1 жылда 29 тогуз күндүн өзүн убакытка тамактанууга коротот экенбиз эми элестетиңиз биз кечки тамакка бир жарым саат убакытты спокойно коротобуз түшкүгө дагы бир гана эртең мененки тамакты кечирээк ойгонгонубуз үчүн жебей деле кое беребиз бирок түшкү тамак кечки тамак биз бир жарым саат керек болсо достор менен аш жеп атабыз деп үч саат беш саат отура беребиз эгерде бир күндө бир жарым саат эртең er мененки кі түшкү кечки тамакты жыйнап келгенде мен жарым сааттан эсептедим бир жарым саатты тамакка корото турган болсок анда бир жылда жыйырма тогуз күндү тамактануунун дасторкондун өзүнө коротуп коет экенбиз бул деген сөз алтымыш жылда төрт жыл убакыттын өзү бир эле тамактанууга кетип калат экен же болбосо келиңиз Бір күннің 40 мүнөті даратқанаға қорытılса, ертеден кешке дейін мисалы үшін, анда 1 жылда 12 күнгө жақын, 10 күнден ашық уақыт дарытқананың өзінде қорытылады екен. 60 жылда 1,5 жылдан ашу уақыт дарытқананың өзіне кетеді екен. Достар, келіңіздер, дағы бір мысал айтайын. Бір күндә егер 8 сағат ұқтасақ, анда 1 жылда 4 ай ұқтаған болады екенбіз алтымыш жылда 20 жыл уктаган болот экенбиз эми егер де мына ушундай сегиз саат менен уйкусу жоқ егер де 8, -8 сааттың орнына 1 саат кемейтип 7 саат ұқтай тұрған болсақ, анда алтымыш жылда өзіңіз үшін үч үш жарым жыл уақытты ашырып қалады екенбіз Тағырағы 3,5 жарым өмірді өмүрдү дегендей достар Adam denesinin uykuya bolgun muhtajlığı bolgunu 4-5 saat eleken. Künümdük uykusun 3 saat kaçayın azayttan yüzdügün ilim adamları var eken. Azır siz açınız mümkün he? 4-5 saat da adam koyucu depçe. Dostum 4-5 saat kana uktap kalğanın ilim menen, enerji menen, kitap oku menen, jakşılık menen bolot desem, e, 4 saat, 5 saat az desin. а жөн кое турган болсом телефон чукуп экиде уктайсың эртең менен алтыда ойгоносуң азыр деле төрт саат уктап атасың достор ошондуктан мүмкүн болсо телефонуңарду токтотуп эртерээк жатып эртерээк туруп ибадат илим менен дуа зикир менен соопчулук жакшылык зекет менен өткөргөнгө эмне жетсин мунун кадырына баркына жетин уландам ар күнү 5 елі мүнөт бир ишке уақыт бөлсөңүз мисалы үчүн беш сигарет алайын деп сигарет чеккенди өзүнө уақыт коротосуңар же беш мүнөт азыр дем алып алайын дейбиз го беш эле мүнөт бир ишке жылда 30 саат ошондой нәрсеге нерсеге кетет экен 30 саат сигарет шегіп өтіріп коет экенсиз жылда егерде ар күнү 1 сағат бөлсеңіз ошол анда бір жылда он күн ошол нәрсеге кетет екен өзгөчө 80-ден ашкан энциклопедия жазған аалым ибн теймие кулак салып угуңуздар белине өсіп қалған калган чачтарын жыйнап асып қойып, анан китеп окуйт экен эле келгенде мыққа асылып тұрған чаштарынан ұлам ойгонуп калат жана қайрадан китебин окуп улантат emeyle istediniz. 80'den aşkan entiklopediye yazgan. Bir dana mı? 80 dana adam köp entiklopediye yazgan. İbni Teymiye alımdan kılgan işin kalırız. Biz emne kıldık. Kitap oku atıp uykuğuz gelbeşi üçün emne kıldık. Sıra görüp Kitap oku atıp gelbeşi üçün emne kıldık. Dostlar, eğer de kitap okutkan gezde yarım saat okusanız kitapta uykunuz gelip kalır. Bu turgan söz. Yarım saat kitap okup уйкуң келген кезде ошол бетти белгилеп коюп коюп туруп ары бери басып муздак сууга бетиңди чайкап жууп келип кайра отуруп кайра жарым саат окуп бер жок биз кантебиз жарым саат уйкуң келдиб болду ше китепи жаап уктап калабыз китеп окушуң керек эле го сен уйкуң келди уктадым да дейбиз жок ал ансыз деле жарым саат китепти тиктеп отурган адамдын информацияны алып аткан адамдын мээси чарчап уйкусу келиши мүмкүн ошол кезде китепти кое туруп Ar veri biraz basıp aylanağa, tabiatka, jashil, güldürgü tiktep. Anan betingde juhup gelip, kayradan bismillah menen belingde vaylap, kayra kitap koyduruş gelip. Biz kan tutalız? Uykum geldi, uktap kalıp mı deyiz? O şeyle uçurda tezkerisinden tez, tez telefonu çukulay turgan bolsanız, jarım saat emez. 5 saat bolsa da telefon çukulay turgan uykumuz gelip et. Antkena kinodan kino, bayevikten bayevik, e, prikoldan prikol, tiktoktan tiktok, kuvuk kete гифтен гифке лотереядан лотереяга мына ушинтип алданып шайтандын азгырыгы менен отура бересиз ошондуктан достор келиңиздер китеп окуу маданиятын жандандылы дагы бир мисал караңыздар улуу физик ньютон жумуш бөлмөсүнө киргенде үч деп чыкпай коет экен элестетип көрүңүзү кээде тамак жебегендин айынан башы ооруп калат эле ошондо гана курсагы ачка экенин сезет экен убакытын бекерге коротпогондун айынан ньютондун досторунун саны даы аз болгон экен уйкум келбесин деп тамак жебегендер бир мүнөтүн эсептеп жашагандар үйү менен иш жеринин арасындагы жолго кеткен убакытты кызганып өз үйүн иш жайына жакын жерге көчүргөндөр дааратканага короткон убакытына ачынгандар мына бүгінгі жашап жатқан маданиятты құруучылар болып саналады уйкум келмесін деп тамак жебегендер достар достор курсагыңызды дыңкыйтып тойып алсаңыз уйкуңуз келет чыныгы қандай кандай айтайынбы чыныгы сүннөт ашказанды үчкө бөлгөн бирөөсү тамакка бирөөсү сусындыққа ал бирөөсү осы бош қалдырған калтырган ошондуктан дыңкыйып тоюп албаңыздар мүнөттү да уақытты дагы азырмогул жерге мыра монча мын ана анан могул жерге барып монча кадимкидей убакытты ысырап кылуу өмірді ысырап кылуу деген сөз ошол эле убакыттын ордуна акчаңызды ысырап кыла аласызбы мэ деп қалағандай ақшаң бере алам жоқ ақшаңды үнөмдөп иштетесиң бірақ уақытты үнөмдөбөйсүң адам кызыкпыз эй тилекке каршы жоготкон акчаңды кайра иштеп тапсаң болады бірақ жоготкон убакытыңды қайра таба албайсың ошондуктан уақыттың кадырына жетеді учурдан пайдаланып жаштар улуу муундар деле биргеликте сунушум время деген кино бар outubeтан эле жазсаңыз чыгат колдорунда ушундай убакытты көрсөткөн кино время деген кино бош болсоңуз балким бир көрүп коюңуз убакыттын кадырын укмуш түшүндүргөн кинодун бири время жакшы бир кино бир көрүп коюңуз улантам убакыт алтындан қымбат бағалаған кишилерге ошондуктан келиңиздер убакыттын кадырына жетели достор өзгөчө көңіл бура турган нерсе уақыттағы дагы бір нерсе жамаат менен биргеликте китеп окуу маданиятын достор менен биргеликте жолукканда бір бириңе машинаңды мактанбай бир бириңе салган үйүңдү мактанбай бир бириңе алган атыңды мактанбай бир бириңе керек болсо үйлөнгөн катынды мактанбай достор бири бириң менен жолукканда мен мына китепти окуп бүттүм мен мына илимди алдым деп илим үйбүз менен мактанып көрдүкпү жокпу бул дагы өтө маани бере турган нерсе экранда сиздер көңүл бура турган нерсени дагы бир каратыңыздар жамаат маселеси жамааттын пайдаларын айтайынбы достор менен чогулуп ашка отурушка қоғылға чогулгандар асманда ушундай в вариантында англисче в жамаат менен учкан каздарды көргөнсүңөрбү жамаат менен учкан турналар каздар билесиздерби бі? жалгыз учкан казга караганда жамаат менен учкан каздардын турналардын пайдасы көп экен биринчи пайдасы эгерде жамаат менен учса жалгыз учкан казга караганда жетимиш пайыз жол берет экен эмнеге де тұрған каздын канатынын силкигенинен ұлам қанатын силкигенде артында аба толкуну жарылып аркасындагы каздардын канат силкигенине оңоюраак болот экен көрдүңөрбү мына ошонун айынан да биринчи адам канатын кагат биринчи каз қалғандар жөн гана канатын жайып қойып, аба толкунун жарып берген үчүн кыйналбай учат экен эми биринчи адам эгерде аба толкунун жарай берип чарчаса биринчи каз аркадагылар какылыктап арт жака өт же батыраак уч деп какылыктап берет экен ошондо бул аркага өтүп кийинкилер алдыга өтүп отуруп баардыгы жетекчи болуу укугуна ээ экен эгерде ушул каздардын бирөөсү ок жеп бирдемке болуп ылдыйга түшүп кетсе эки каз мунун өлүү же тирүү экендигин билмейинче кайтпайт экен бирин бири -бері көзөмөл эгерде ылдыйга түшүп кеткенден кийин мынабул колоннанын баардыгы учуп кетет кийинки колоннаны ылдыйдан күтүп турат экен жана экөөсү келип мынау колоннага кошулса булар сүйүнүү менен катарына кошушат экен анткени канча көп каз болсо ошончолук жол алдыга арбыйт экен көрдүңүздөрбү жамааттын пайдаларын жаныбарлар түшүнгөндөн кийин биз адамдар түшүнбөй атабыз жамааттын пайдасын бири бирибизди көрө албайбыз арабызга жаңыдан келип кошулган инсандын жакшылыгын ала албайбыз жана өзүбүздүн жакшылыгыбызды чача албайбыз тескерисинче бири бирибизди көрө албай бири бирибизди артка тартып бири бирибизди чукулап бири бирибиздин кемчилигибизди бетке айтып ушинтип отуруп көрүнгөнгө ашкерелеп шерменде кылып ушинтип гана жашап атабыз айбанчалык боло албай атабыз айбан бизден артык болуп атат ансыз деле ооба дүйнөгө жаралгандан бери баардык махлукат өзүнүн милдетин аткарып жатат дүйнөгө жаралгандан бери ит иттигин кылып атат эшек эшектигин мал малдығын кой қой койлугун карышкыр карышкырлыгын крокодил қыркадил, крокодилдигин кылып атат же көрдүңөрбү бир төөнү мен төбөлүктөн тажадым мен пил болгум келет дегенин көрдүңөрбү жок же көрдүңүзбү бир эшектин мен эшек болбойм мен мал болом дегенин же көрдүңүзбү бир күчүктүн мен күчүк болбойм мышык болом дегенин жок дүйнөгө жаралган ар бир махлукат өзүнүн милдетин аткарып атат андай болсо адам болуп келдикпи адамдық вазыйпабызды аткаралы бул да өтө маанилүү достор бир нерсени айтайын намаз ибадат бирок эгерде сиз намаз оқып тұрып, көрүнгөндү гыйбат кылып намаз окуп туруп көрүнгөндү ушак кылып намаз оқып тұрып көрүнгөн менен сөгүшүп урушуп намаз оқып тұрып интернетке көрінген ұсақ қибаттарды жазып жатсаңыз. намаз оқып тұрып интернетте көрүнгөн менен сөгүшүп болсаңыз біліп қойыңыз сіздің намазыңызда кемшілік бар намаз оқып тұрып үйді аялың менен мушташып атсаң намаз оқып тұрып балдарыңды боздотуп ыйлатып атсаң намаз оқып тұрып ата энеңди какшатып атсаң билип коюңуз намазыңызда кемшілік бар ошондуктан намаз окуган эмес Отаз, намазды тургузган маанилүү намазды оқып қойып кетип отырасыз намазды оқып қойып білген былыгыбызды кылып отырасыз дагы эле бұндай емес намазды тұрғызу намаздан чыккандан кийин бир э, нәрсені бір инсанды сөгүштөн мурун бір инсанды жамандаштан мурун бир инсанға бакырып урушаардан мурун қой кой кудай сактасын азыр окуган намазымдын сообу жуулуп кетпесин мен жакшына жүрейін деп бирөө менен сөгүшпөй бирөө менен урушпай бирөө менен талашпай бирөөнү ұят қылып шерменде кылбай этият болуп жашаш керек бул өтө а биз намаз оқуатам атам деп мактанабыз намаз окуп деп мақтанған менен намаз оқуаған кафирлердің қылбаған ішін кылып атабыз бирок кайда калды намаз анда ибадат намаз егерде сізді арамдан күнөөдөн жамандықтан, сөгүшүүдөн басқа-басқалардан кайтарбаса анда бул намаз намаз болбоптур жөн гана жыгылып туруп атыптырбыз жөн гана жыгылып туруп аткан болуп калат экен аллах шудан сактасын бул темага эмне үчүн кирдим жаныбарлар жаралгандан бери айбандык милдетин кылып атат экен адам дагы адамдык вазипасын аткарал улантам достор бир кытай айтат э мусулман бизге келип сатып алып жатқан жасалма товарларга белгилүү бир маркалардын этикеткасын коюп бер деп айтышат анан кечинде эле барганыбызда берип аткан адалбы деп сурашат таң калганым ислам дининде жасалмалуулук жана жалганчылык адалбы деп суроо берип қараңыз Өзің жасалма товар аласың аға болса белгілі қымбат фабрикалардың фирмалардың маркаларын алдап эткиткасын жабыштырып бер деп сұрайсың анан кечинде тамаққа барып адалбы де тамақ таң қалғаным ислам дининде эмне жасалмалуулук жана адал бі деп Қытай бізге сұрау беріп атат улантам курт кумурска болууга ыраазы болгондон кийин бирөөлөрдүн бут тебеленсең арызданба кант немес философу өзүң курт кумурска болууга ыраазы болуп аткандан кийин бирөөлөр сени бутасында тебелеп атса арызданба эми бул эмне үчүн айтып атам алалы сабак окуйлу алдыға жылалы изденели жоқ мен изденбейм мага ушул боло берет деп өзүң ушул төмөн даражаны каалагандан кийин бирөөлөр сенден өйдөдө болуп аткандан кийин аларга арызданба ана ашып кетти мына ашып кетти сен жүрөсүң өзүң кааладың ошол ылдыйкы ступеньканы ылдыйкы тепкич ылдыйкы деңгээлди өзүң каалап туруп сенден өйдөдөгүлөр сенин үстүңөн жүрүп өтүп кетсе арызданба эми моулар мындай м же өзүң ылдыйкыны кааладың айтам, айтам курт кумурска болууга ыраазы болгондон кийин бирөөлөрдүн бутастында тебеленсең арызданба деди эммануэл кант достор эмне болсо болсун биз уақыттың кадырына издену іздену алдыны көздөй баруға аракет кылалы қолыңдағы байлық белгілі бір чекке жеткенден кейін ал байлықта аллахтын ақысы пайда болады. Тағырағы зекет мәселесі ал байлықта жетім жесерден мұқтаждардың ақысы бар мына ошондуктан алла берген ырыскыдан алланын ақсын берип турууну унутпайлы достор зекет кудай таала курани каримде заката деп сала намаз закат экөөнү бір бірінен бөлгөн емес намазыңды оқы жана зекетіңді бер деп келеді намаз окуш қандай парыз болса зекет бериш да ошондой парыз мұны ұмытпаңыздар достор тапқан байлық ақшаңар белгілі бір чекке жеткенден кейін ал байлықта уже құдай тааланың ақсы пайда болот аллахтын акысы ал үчүн әрбір бир ар бир иштеп аткан аял эркек болсун ар бир акча таап аткан бизнесмендер болсун ар бириңиздерди ислам дининдеги зекет үшүр садака деген теманы сөзсүз окуп коюңуздар курбандык деген теманы сөзсүз ачып окуп коюңуздар эгерде аны бербесеңиз байлыгыңыздан құдайдан акысын зекетин бербесеңиз кыяматта сураласыз жооп бересиз аллах сақтасын. сактасын байлыгыңарды пайгамбарыбызм ушундай хадис айтат байлыгыңарды банкта сактабагыла байлыгыңарды зекет менен сактагыла коргогула ооруңарды садака менен дабаалагыла башыңарга келе турган балени дуа менен каршы алгыла деди демек достор байлыкты банкта эмес Дуа менен зекет менен сакташ керек экен шайтан сиздерди эгерде эхсан кылсаңыздар садака кылсаңыздар кедей болуп кетесиң деп коркутат жана ошол байлыгың менен сени бузукулук иштерге а бақара сүресінде ушундай аят келтірді достар көңіл бура турган нәрсе садақаға берілген элүү сомдун берекесін айтып берейинби сіздерге қараңыздар құдай таала бақара сүресінің эки жүз алтымыш сегизинчи аятта шайтан силерди байлығыңдан садақа қыл эхсан қыл деп айтып атканда алақсытып бербе байлығыңды зекет көрсең эй кедей болуп деп қорқытады жана ошол байлыгың менен сени бузукулук күнөө иштерге жумшайт Шындап, бай адамдар арам күнөө иш кылып аткандар толтура бирок тилекке каршы садака бербейт зекет бербейт эмнеге шайтандын алдануусу азгырыгы менен эгерде аллах жолунда садака кылгыла ар бир студент ар бириңиздер сабак бүткөндөн кийин ар бириңиздерди иншалла садака кылгыла кимге айтайынбы интернетте азыркы учурда боорум ооруп атат өпкөм ооруп атат ооруга садака бергиле акчам жетпей атат операцияга дегендерге кылгыла садаканы биринчи орунда ушуларга кылгылачы суранам ана курсагым ач деп аткандар наны бар анын үйүндө ачык айтайын курсагым ач деп аткан наны бар анын үйүндө квартирам жок деп атканда эртең квартира табылар ага да бирок ден соолугу бир жери жок деп аткандар ага эртең табылбайт бүгүн жардам бериш керек алар өлүп калат эртең ана құрсағы ач отқаны атканда чөптү осыда, да ана бақтан алманы жеп болса да тойып алар операцияға мұқташ операцияға мұқтаж адамдар пандемияда ақша таппай атат ошондуктан садаканы мына ушул операцияга муктаж болуп аткандарга берели азыр ар бириңиздерден интернеттен ватсаптан сиздерге толдыра келип атат операцияга муктажбыз жардам бериң деп аткандарга ар бириңерди биринчи садаканы ошолорго бергиле өзгөчө суранып кетем аллах үшін берілген 50 сомның берекесін айтайын бе Егер де сіз аллах үшін 50 сом берсеңіз аллах сізге 50 сомды он эсе 70 эсе жүз эсе қылып қайтарып береді. биринчиси экинчиси аллах үшін берген 50 сомдун берекесін Құдай тала басыңызға келе тұрған балелерді ушул садақаның ұрматына қайтарып коет 50 сом бердім че то сом келбей деп күтіп отыра бермең құдай басыңыздағы балелерді қайтарып қойды сіз соны садақа қылғаныңыз кимдир бирөө аллах үшін элүү сом берсе аллах аны қабыл кыла турган болсо үй бүлөңүзгө бакыт таалай кайтарып коет элүү сом бердим беш жүз келбей атат деп күтүп отура бербеңиз сиз садака кылган үчүн үй бүлөңүздө бала чакаңыз менен бактылуу жашап атасыз көрдүңүзбү кандай сонун аллах үчүн берген элүү сомдун урматына аллах таала сиздин ден соолугуңузду бекем кылат ырыскыңызды кенен кылат өмүрүңүздү узун кылат караңыз кандай сонун жакшылыктар бар аллах үчүн садака кылынса эгерде текебердик үчүн менменсинүү үчүн эмес аллах үчүн садака кылынса ошондуктан могул нерсени туура түшүнгүлө биз бердик үчүн менменсинүү үчүн берип атабыз садака кандай өзгөчө көп эркектер машина айдап баратасың ысырык салып машинаңдын жанына лөөлдөр келип калат же башкалар келип калат достор машина светофорго токтогон кезде жаш жаш балдар азыр лөөлдөр эмес ошол эле кыргыз ошол эле өзбек ошол эле орустар деле чуркап келип алат тагыраагы алар садакачылыкты дубаначылыкты өздөрүнө кесип кылып алды аларга ал буйрубайт ал садақа болбойт ошондуктан садакачылыкты кесип кылбагыла мукура өлүп атсаң да садакачылыкты кесип кылбагыла өзүңөргө анткени кимде ким ушул садакачылыкты кесип кыла турган болсо анын садакачылыктын бир эшигин ачса калган урпагына жетимиш эшикти ачып коет экинчи үчүнчү ошентип жетимишинчи эшикти садакачылыкты ачып чыккыча кетсе ичинде уруг урпагы төрөлүп кетет ошондуктан садакачылык менен дубаначылык менен өмүр жашап өтүп кетет экен аллах ушудан сактасын садакачылыкты тилемчиликти кесип кылып албагыла эми өзүбүзгө кайтайын биз н ошондой жардам сурап монда алланын жолуна жардам бериң деп аткандарга чөнтөгүбүздүн кычыгында калып калган он сомду жыйырма сомду берип коюп өзүмчө садака кылдым деп атабыз жок бул садакага кирбейт чындап садака кылгыңар келеби чөнтөгүңдөн беш жүз сомду миң сомду беш миң сомду чыгарып туруп ма деп берчи жүрөгүң тыз этип баягыны сезсин да бергендичи беш жүз сомду берип алып беш күн унута албай жүрчү беш сом сомду садакага сомду садакага бергендин даамын жүрөк садака кылды десе болот а сен чөнтөгүңдүн кычыңда түшүп калса да өкүнбөй турган он сомуңду берип коюп анан садака кылдым деп отурасыңар албетте бул да жакшы бирок мен атайын айтып атам садакачылыктын зекетти берип аткан садаканы берип аткандын жүрөгүң даамын сезсин деген максатта айтып атам бергиле берешен болгула жомарт болгула кедей кезинде элүү сом садака кыла албаган адам байып кеткенде беш сомда да садака кыла албай калат эмнеге айтайынбы анткени бала кезинен өзүн жоомарттыкка берешендикке тарбиялабаган адам байып кеткенден кийин да беш сом пул бере албайт алар ошондуктан өзүңөрдү азыртадан берешендикке жоомарттыкка тарбиялап алың барыңыздар ошол эле учурда кедей кембагалдардан суранам байларды бай манаптарды жаман көрбөгүлө э e, жок жаман көрбөгүлө кедейлер байлардын бардыгын жамандабагыла байларга тескерисинче дуа кылгыла байларды азаматсың аллах сенден разы осын, берешен жомарт болған колуң дарт көрбөсүн деп дуба кылгыла эгерде ошол байларга эгерде каргай берсеңер байлардын бардығы таш боор болуп кетет тескерисинче дуа кылгыла мына жүрөгүн жибиткиле жакшы сөз сүйлөгүлө мына ошондо байлар кедейлерді кубантат а байлардың байлардын баардыгын бир четинен каргай беребиз миллионерлердин баардыгын бир четинен каргай беребиз атаңын көрү башка басқа жок андай эмес дуба кылыңыз мына ошого инсап берсін кедейген балдарга берешен болсын жомарт болсын садакасын берсін зекетін берсін үшүрүн берсін дуа кылгыла тиги адам жибисин көкүрөгү жибисин берешен болсын ушул орунда бир нерсени айтайын рамазан айы болғанда рамазан айы болғанда анда кедейлер байларды өлтіріп салышмак эмнеге анткени бир гана рамазан айында байлар берешен жомарт садакалыгын көбөйтөт жана кедейлердин курсагы ток жашайт ошентип кедейлер байларга рахмат айтып кедей менен байлар теңдешип араздашкандар жарашып рамазан айында мына ушундай эти жоктор эт жеп курсагы тоюп ар бири бири биринин кадырына баркына жеткен ай ошондуктан эгерде рамазан айы болбогондо кедейлер байларды өлтүрүп салышмако ошол эле учурда байлар құдай берген байлықта құдайдың ақысы бар мына сөзсіз сөзсүз бергиле орозо байлардын баарына кайрылып кетем зекет үшүр садақа темасын окуп койгула емі бай кім үйіңізде үйүңүздө қойыңыз бар ба эки малыңыз бар ба демек сіз де бай екенсіз унутпаңыз баардыгыбыз байбыз сөз түрде о заводу бар бай емес ар бирибиз байбыз құдайға шүгүр демек ар бирибиз садақа үшүр зекет темасын окуп коелу айрықша мына азыр талада малдар баяғы эгин тигендері бышкан заман картошка гектерлеп картошкабыз бар картошканын үшүрүн бергиле алманын үшін бергиле ай картошканын үшүрү картошк картошка менен берилет алманын үшүрү алма менен берилет алманын ордуна анага акча берип койдум дебеңиздер картошканын үшүрү картошка менен берилет картошканын ордуна могуну бердим дебегиле ар бир алып аткан эгин тигиндин да үшүрү бар аны да бергиле иншалла улантам достор бир күні, 2 миллиард доллары бар қытай ішкері дүйнөдөн көз дейді. артында қалған байлығы анын аялында ал аялы болса, ошол көз жумган кишинин айдоочусуна баш кошту эй бала эми Байлық көрүңүз топ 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 топтоп кімге қалтырдың? аялыңа аялыңды байлың менен кошо қошып жөн эле бөтөн бирөөгө калдырдың демектир ошондуктан байлык дүнүйөнү сүйбөгүлө акыретиңерге алып кете албайсыңар аллах берген байлыкты аллах жолунда садақа, садака жакшылыктарга колдонгула достор муну өзгөчө суранып кэтем дагы бир нерсе жашоо үч эле күндөн турат үч күндөн биринчиси кече бүгүн эртең кече кетти ал кайтып келбейт болду Әлемі эми эртеңдин белгісіз. белгисиз аллах насип қылса эртеңди көрөбүз насип кылбаса өлөбүз насип кылсын албетте ал эми андай болсо бүгүнкү күндүн кадырын баркына билип жаша кадырына жетіп жаша анткени бүгүндү жашап атабыз мына достор өзгөчө суранып коем кыргызстанда сындырып ойноп өле жерге сайып қойған чырпыгың өзүнчө өсүп эле бақ болып кете кереметті кыргызстандай жеріміз бар мына ушул мекендин кадырына баркына жетели бири бирибизди чукуп бири бирибизди сөгүп башка кыла бербейличи болду айбан таяк жеген жерин унутса да тамак жеген жерин унутпайт деген кыргыздын макалы бар айбан таяк жеген жерин унутат үйдөн күчүгүңдү бир тепсең деп кетип калат кечинде келсең дагы келген болот да эмнеге анткени тамак жеген жерин унутпайт андай болсо кыргызстанда жашап аткан ар бир мейли орус мейли өзбек мейли татар мейли түрк мейли дунган мейли башка бл кайсы улут болбосун кыргызстанда жашап аткан баардык улуттарга кайрылам ушул кыргызстандын нанын тузун ушул жерде жеп аткан болсоңор анда ушул мекенди сүйгүлө кыргызча билбесең билбе кыргызча сүйлөй албасаң сүйлөй алба бирок кыргызстан үчүн жаныңды бере тургандай кыргызстандын жаранысыңбы кыргызстанды сүйгүлө айбанчалык бололу жок дегенде эмнеге айбан таяк жеген жерин унутса да тамак жеген жерин унутпайт экен кыргызстанда жашап кыргызстанда наныбызды тузубузду таап жеп атабызбы мейли америкадан келип ушул жерде иштеп атасыңбы эртең америкаңа кетесиңби эртең токиоңа японияңа эртең башка жака кетесиңби каяка кетсең кет, бирок бүгүн ушул кыргызстанда жашап атасыңбы турист болсоң да башка болсоң да мына ушул кыргызстанды сүй кыргызстандын эреже мыйзамына жараша жүр ар бириңиздерди суранам Az göçe dostlar mekan dişiyle mekan için dua alır. Bunu şunu barınstadan soran Çok rahmat Allah razı olsun. Ben e de zede sağımda toktuttum. Emi olsa yorumları dostlar. açamam dostlar. bu sorbosu kavulalayın. жетинчи күндүн урматы жети гана суроону кабыл аламын жалпыңыздарга терең ыраазычылык үрін білдіремін алла үшін таала баарыбыздын зээнибизди ачыкылсын пайдалуу илим берсин текебердиктен менменсүнүүдөн мактануудан өзү сактасын сабагымды атайын жастар үшін өтүп атам атайын ә, бүгін китеп окуганга же болбосо китепканага барганга убакты болбой же китеп, китеп тапканга шарты болбой аткандар келиңиздер бір тәртіпте тартиптеда сабақ ұсталып турам ағай тагдыр деген эмне аны өзгертсе өзгөртсө ғой дейт тагдыр кадыр кечеси тагдырыбыз жазылган кече дейт бир суроого жооп бергиче бир канча суроо келип калат натыйжада башка суроолорду окуй албай калсам таарынбагыла суроонун жообу бүткөндөн кийин кайра кайталап берсеңиздер балким насип кылса жооп берермин тагдыр маселеси достор шахмат ойногонсуңарбы шахматта ар бир фигуранын жүрө турган жолдору жазылган ат үч кадам алдыга басып же оңго же солго жүрөт демек аттын тагдыры үч кадам алдыга анан оңго солго жүрүш жазылган анын жолу болгону аны үч кадам алдыга жүргүзүп оңго же солго коюш ойноп аткан кишинин өзүнө байланыштуу куда ошондой эле достор жашоо ушундай мына жол менен барсаң ичип чегип жаман жол менен зына күнөө менен арам менен барсаң тозокко киресиң мына жол менен барсаң бейишке киресиң тагдырың ушундай жазылган ал эми адамды жаратып аллах таала эркин өзүнүн колуна берген эми ушундай сигарет чегип алып кудай тала чек деп жазған екен чегіп атам да жок кечирип қойсын арак ичип алып эми аллах таала алкаш деп жазат экен эми деген адамдарды көрдім досын кудай тала сенің жасаңа алдыңда арам жол тұрады арагыңды мына жақта ичпе деген жол турат сен өзің иче тұрған жолды таңдап алып кайра кудай тааланы күнөөлөбөгүлө аллах тала жашообуздун баарын ушундай жаратты мына жол менен жүрсөңөр жаннатка мына жол менен жүрсөңөр тозокко киресиңер чечим өзүңөрдүн колуңарда аллахка дуа кылгыла ал эми тагдыр кадарда кимдир бирөөнү бейиш кимдир бирөөнү тозок кылып жазышы да аллахтын жана жазылган жазмышы бирок эгерде тозоку деп жазылган болсо да ошол тагдырды кадыр кечесинде дуа кылуу менен ибадат намаздарда дуа кылуу менен аллахым мени бейишке кирүүчүлөрдөн кылып жаз деп дуа кылуу менен аллахтан сурануу менен жашап өтүү бул аллах тааланын өзүнүн жаннатка ылайыктуу жашоосуна бир себеп болот иншалла ошондуктан достор бир спортсмендер менен биргеликте залда тренировка кылып жүрөбүз залда бирөөсү ушундай суроо берди агай дейт мен бирөөнү бычактап өлтүрүп койдум демек ошонун тагдырына бычактап өлүш жазылган да туурабы дейт ооба анын пешенеси тагдыры ушинтип бычак менен өлө турган деп жазылган экен тагдыр жазып жазыптыр десем анда менің еміне күнөөм бар анын пешенесіне шоң, жазған жазган экен ошентип өлдү мен бұчақ сайғаным үшін мен күнөөлүүмүнбү дейт Ей, досым, сенин тағдырыңда бычакты сай жана сайба деген тандоо бар эле сен бычакты сайып өлтүр деген мыкаачылык жолду тандап анан кайра кудай тааланы күнөөлөбөгүлө сайбай туура жолдо жашап дубаң кураныңды жаттап жакшына жүрүш дагы жол бар эле өзүң арам жолду тандап туруп кайра аллахты күнөөлөбөгүлө мына ушундай маселе достор болбосо дагы бир маселе самолет оштон москвага учкан самолет беш саат беш жарым саат учат деп саат мончодо учат саат мончодо конот деп айтты жолу жазылган самолеттун болгону ал самолет көтөрүлүп монбул жерде 1000 километр ылдамдык менен учуш керек болгон самолет саатына 1000 километр учпай беш жүз километр акырын учуп барса жол жазылган болгону жолдо батыраак учуш секинирээк учуш кайра адамдын өзүнө калган иш экен ошондуктан тагдыр ушундай аллах таала арабынантагдыр жазылган жакшы жана жаман жол деп алдыбызга эркибиз колубузга берилди жакшы жол менен жүр же жаман жол менен жүр өзүңдүн колуңда жаман жол менен құдай кудай тааламны күнөөлөбөгүлө иншаалла кийинки суроо мен дааватка чыгайын деп чыгарбай койгон жагым жыйырма бир жашка келди төрт жылдан бери бара албай келем өзүм вовсем жовсе азыр кечирим сурайм болобу баргым келип жатат болгону алардын коркуп жаткан жери сирияд достор дават маселесинде дааватка алгач илим алып анан барыш керек даават деген сөз үгүттөө деген маанини берет инсандарды жакшылыкка чакыруу деген сөз мисалы үчүн мен сиздерге күндө илим сабак берип атам мына ушул дагы даават күндө бир сааттан даават кылып атам ар бириңиздерди дааватка чыгып аткан жерим жок тагыраагы москвага россияга сенин жаныңа барган жокмун бирок интернет аркылуу даават кылып жаныңа чейин барып атам намаз еш e, нерсени билбегендер дааватка чыгып даават үгүттөө жакшылыкты жеткирүү инсандарды чакыруу деген маанини береді. сенде эч нерсе жок элге эмнени дават кыласың алгач сенде бир нерсе болсунбу бі? ошондуктан жөндөн жөн эле шымаланып дааватка чыкпай ар бириңерден бүгүнкү пандемия учурунда бүгүнкү күндүн дааваты илим алыш Bugün dün davatı kitab okup ilim alış. Bugün dün davatı darat menen namaz menen cürüş. Bugün kündün davatı tünkü tahaccüd katırış. İslam dininin cetkiri boyunca Peygamber Aleyhisselam algaç dostur. İslam dininin davat kalıp cetkürün Peygamber Aleyhisselam ayalından başladı. Üy bölüsü tuğandarından, jakındarından başladı. Kodosundayla arveren ister soranan din de cetkürünü Біресін, Бірақ, аялын, аялын, сен дауатқа кеткенсің 40 күндөп жүресің көшеде бирок мынабу жерде аялың бала шақаң намаз окубайт аялың намаз окубайт сен ооу жақта динди жеткіріп жүресің өзгеше суранам дауат қыл алғаш аялыңдан бала шақаңдан ата енеңден туған руың кошунаңдан көчөңдөн бастап дауат қылғыла кіл деп суранып кетем мына ушуну туура түшүнгүлө ал эми бул бар нерсе жок нерсе эмес дауат кылгыла бирок ирети менен кеткиле ирети менен кеткиле илимди да алгыла илим алуу менен уланткыла хадистерди курандарды жаттоо илим алуу менен уланткыла иншалла даават бар нерсе жок эмес саламатңыз кандайсыз ден соолуктарыңыз жакшыбы кудайга шүгүр чоң рахмат өзүнө өзү дем салса болот албетте даарат менен жатыңыз куран окуңуз ошо менен биргеликте интернетти чукулап кино видео көрбөстөн интернеттен дагы рукуя сүрөлөрү бар мына ушул куран аяттары үйгө дем салуу сүрөлөрү бар мына ушул сүрөөлөрдү интернетке жазсаңыз чыгат мына ошол куран аяттарын үйгө жаңыртып коюп анан отуруңуз китеп окуп дуа кылып зикир кылып салават айтып отуруңуз мына ушинтип өзүңүзгө даават кылсаңыз өзүңүзгө дем салсаңыз болот иншаллах алла таалам ыраазы болсун баарыңыздардан адамдын акысы боюнча Мұны мен алдыдагы кийинки сабактарда адам акысы туралы атайын бір сабағым бар мына ушуну бір бір темаларда өтүп берейин чоң рахмат достор алла таалам ыраазы болсун монл жерде бір бир суроолордун бири ушул лотерея маселесинде дагы суроо бергендер абдан көпсүздөр лотерея розыгрыш булардын баардыгы болбойт ислам шариятта ошол эле учурда жаңағы көп жаштар маған суроо берет гиф маселесинде да муну иншаала устаздардан дагы тактайм бирок менин акылым жеткен жооп ушундай болсун достор эгерде эки команда мисалы үчүн волейбол ойноп атасыңар биякта алты биякта алты адам алты адам биякта алты адам ортодо жүз сомдон ар бирин таштап бир миң эки жүз сом акча волейбол ойноп ким утса ошол алат дей турган болсо мына ушол арам эки команда ортодо акча таштап волейбол ойноп жеңген адам алат жеңилгени калат болуп ойноло турган болсо мына ушунун өзү арам шариятта жок эгерде эки команда ойной берсин мен бул жакта сыртта көрүүчүмүн эки команда утканына мен беш жүз сом берем десе эки команда ойнойт бирок беш жүз сомду байге катары сайган киши өзү ойнобойт биякта жөн гана спортчуларды колдоп демөөрчү болуп мен беш жүз сом байге койдум десе бул болот бул жаиз эми албетте бул устаздардан уккан сабагым эми ушул жерде гиф маселесинде дагы урматтуу достор бул шариятка дал келбейт ошондуктан гифти ойнотууну сунуштабайм анткени белгилүү бир деңгээлде талдап кирип бара турган болсоңуз дал ошол азыркыдай эле мына киши ошончо киши гифке жазылат башка болот натыйжасында шариятка туура келбей калат гиф ошондуктан гиф ойнотууну сунуштабайм эч кимге муну ойнотпогула өзгөчө суранам эгерде дагы да ачыктай турган болсок иншаллах устаздарыбызга уламаларыбызга даг бул суроону иншалла устаздардын баарына жибердим иншаллах жакынкы күндөрдө жооп келер бирок гиф маселесине каршымын жана бул туура эмес эмне үчүн анткени менин баракчамдагы жүз элүү кишиге подписаться этесиң дейт гиф ойноткон киши баракчасындагы жүз элүү кишиден акча чогултат 150 элүү ақша чогултуп миң сомдон чогултса жүз элүү миң анын жүз миңин байгеге саыт элүү миңин чөнтөгүнө салат мына ушул жери шариятка туура келбей калат кызыгып ойной тургандардын баардыгы аракет кылат дагы берки киши бирөө салат калганы калат анан беркилер подписаться этет оюн бүткөндөн кийин отписация этет демек акча үчүн гана подписаться этет утпай калдыбы отписаться этип тигиден шығып кетеді анан кийин болду мен сиака ушунча подписчик мынча подписчик натыйжада қызықшылық ортодо азарт акча үчүн гана аракет болуп калат ошондуктан гифти ойнотууну эч кимге сунуштабайм азыр ырчы чоорчунун баардыгы кылып атат бирок эң өкүнгөнү жаш балдардын баардыгы ошону ээрчип мен силерге ушунча подписчик кылып берем гифке демөөрчү болгула деп жаштардын баардыгы ушуну ээрчип гифтин артынан чуркап бараткан жаштар абдан көбөйүп кетти ошондуктан мейли бала бол мейли кыз бол кимиң болбо бұ? адалдан пешене тер менен акча таап үйрөнгүлө бул менин жеке чала башым менен ойлонгон башым гиф ә, шариятка туура келбей калат балким чубак ажы устазыбыз тирүү болгондо мындан да кайтарып керек болсо башыбызга базган менен ургандай көзүбүздү чукуп коймок ошондуктан ә, мен устаздарга бул маселеде да суроо берип койдум иншалла жакын күндөрдө балким уламалар алымдар кеңеши устаздар да бул темада ачык жооп берер бирок анткен менен оқып білген маалыматтарыма таянып қана айта алам гиф дагы туура келбейт ойнобогула ойнотпогула артынан барбагыла ээрчибегиле мына достар достор алла таалам ыраазы болсун ар бириңиздерден көп жашаңыздар өз алдынша сөйлеп өз алдынша жаман көріп мынау жерде ар түрдүү сөздөрдү жазбаңыздар кичи өзіңіздің ғана гана ким экендигиңизди далилдеп атасыз билимдүү болуңуз билимдүү болуңуз ошончолук аалым олия болсоңуз алдыкы жаман жазбай жазбайт элеңиз пабж оюндардын баардыгы оюн эгерде ал оюндун ичинде уят маселелердин баардыгы бар болсо ачык чачыңдан кийинген кыздарыңыз жанагы бир баатырларыңыз бар болсо булардын баардыгы уят маселеси жана шариятка туура келбейт бир экинчи ойноп аткан оюнуңуз эгерде сизди намаздан алаксытса ойнап аткан оюнуңуз сізді илимден алаксытса ойнап аткан оюнуңуздун айынан үй бүлө айнан атса ойноп аткан айынан балдарыңыз жапа чегіп аткан болса кыйналып аткан болса анда бұл ойындар сіздерге макрух болып калат тагыраагы арамға жақын болып калат ошондуктан муну ойнобоңуздар генерал побжи башка болсун ойнобоңуздар анткени бул сизди илимден алаксытып дуадан дубадан ата энеге болгон кызматтан аялың бала чакаңа күйөөңө болгон кызматтан аласытып атат мына ошондуктан мына мындай побежи мынамундай генерал пенерал бирдемке оюндарды ойнобоңуздар муну өзгөчө суранам достор аллах таалам ыраазы болсун мен ушу менен токтотойюн бата берип бүтүрө аласызбы дейт иншааллах дуба кылалы амийин альхамдулиллах альхамдулиллях я рабби аламин ол жерде суроо берген агаларыбыздын эжелерибиздин сабагыбызды күзөтүп турган бир туугандарыбыздын баардыгын өмүрлөрүн узун кыл ден соолугун бекем кыл өзгөчө ооруп аткандар бар жүрөгүм түштү деп ичиндеги коркуу сезимдери бар болгон агаларыбыздын эжелерибиздин баардыгынын жүрөктөрүн 100 жылы жакшылыкка согуп иштей турган кылы ооуп аткандардын баарына даа сапарда жүргөндөрдүн сапарларын байсалдуу қылған мейір беріп чоңойткон ата энелербизге эки дүйнө мээримиңди бергин уул кыздарыбызды аалым улама улялардан кылгын баардыгыбыздын зээнибизди тунук кылгын кадырыбызды улук кылгын эл караган жүзүбүздү үз жер карап калуудан шерменде уят болуудан өзүң сакта бизди рам аллахым дуаларыңызды қабыл кылгын алым ұламалардың дуасы урматына қабыл кылгын ел алдында чыгып шерменде уят болуудан өзүң сакта текебердик менменсинүүдөн мактануудан өзүң өзің баарыгыбызды я рабби асман жериңден келе тұрған балей қырсық апааттардан сақтаған ала тообузга аллах таалам өзүң тынчтык амандыгыңды берекеңди беречоң рахмат достор алдыдагы сабактардан жолугушканга дейін аман тұрыңыздар